Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын центрине жакын жайгашкан Кара Турпак айылындабыз. Кара Турпактан Артык достор, ушу атканасынан кулундуу бээ жана ошондой эле мынау алдыңыздардагы кара бээни көрдүңүздөрбү? Бою дагы чоң, жоон жолкусунан келген боз бээ сатууга чыгып турат. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Сиздерге биринчи мынау кулуну менен кулундуу бээ кызык болсо керек, ушудан баштайын анда. Артык Али, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, тынчсыңбы? Тынчсыңбы? Аллага шүгүр. Эки бээ чыгат экен, а? Ооба. Могу кулундуу бээ? Данчак бээ. Данчак бээ. Кулуну эркек, ургачыбы? Ургач. Ургачыбы, а? Ооба. Европанын баласы. Европадан токтогон. Ооба. Бийил алы коюн элек. Быйыл коюл элек. Алган адам каалаган үйүрүнө коюп алат. Ооба. Бир жума болду. Машалла, мына кулунду көрдүңүздөрбү? Кулунду көрүңүздөрчү кана, сындаңыздарчы. Ана, достор. Канчанчы кулун эми, Артык Али? Экинчи кулун. Экинчи кулунубу? Бээ ошондо канча, бир 5 жашар болуп калабы? 5 жашар, а? Бээ, машалла. Сындаңыздар, достор. Бою дагы бойлуу. 1,60. Бешке барат. 65ке барабы? Ооба. Ана, достор. Туяктарын да бир көрсөтүп коелу. Туяктарын көрүп коюңуздар. Кандай экен, саамабы? Алганым жок. Алган адам бир аракет кылып көрсө болот экен анда. Жооштой элеби? Жобош, жобош. Жооштугу жоош, а? Кулуну менен сатылат, а? Кулунан сатылат экен. Канча дейбиз эми баасын? Баасына 4,5 миң доллар. 4500 доллар. Ооба. Дагы соодасы болобу? Болот, жолу. Келиштиресиңби? Келиштирет. Алдыларын, көкүрөк мүчөсүн бир көрүп коелу дагы. Мына, достор. Жете эле берейин. Жете эле көрсөтүп койбойсуң бир Артык Али, а? Жок. Эки жака бастырып койгон. Ана, достор. 4500 долларга мына кулундуу бээни көрсөңүздөр болот. Сөзсүз түрдө айтылган баасынан кеми болот. Соодалашабыз иншалла, баалашабыз. Ана, достор. Мына кулуну менен иншалла. Артык Али, анда кара бээни көрсөтөлү, а? Ооба. Кеттик. Эми сиздерге боз бээни көрсөтөлү, достор. Бул балким эркек тууп береби, же бул дагы ургач тууп береби. Артык Али, бээ тууралуу анда бир мүнөздөмө берем. Кайсыл жактан келген? Я Россиядан келген. Россиядан келген. Карындабыз канчанчы сок болот эми тууп берсе? Үчүнчүсүн тууат. Үчүнчүсүн тууп берет. Желиндере салып тур, а? 10 күн жакты тууат. 10 күн нарак бери анан тууп берет. Ооба. Ана, достор. 65 бара же 70 барып болобу? 5тен өдө бул. 65тин үстү. 70ке жакын чыгып калат. Чоң бээ экен. Жеп ичинде айып жокпу? Жеп ичи гарантия бар жок. Жеп ичинде айып жок. Ден соолугу жакшы. Жете эле берейин. Бир жете эле көрсөтүп койгун ушуну. Айтоло Артык Али. Ана. Мына, достор, чоң бээ экен. Чоң бээ издегендер үчүн. Чүдө. Аркасын алды. Канча дейбиз эми, Артык Али? Баасын айтып бер. 5000 доллар. 5000 доллар. Бээнин эми чоңдугуна карап баа бердим да. Ооба. Чоңдугуна карап. Жакшы. 5000 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анан ушул жерге келгенче дагы Артык Алинин мынау тайлары турат. Мында бир чоң ат турат. Дагы бээлердин шылтоосу менен келип, балким башка нерсени да алып кетсеңиздер болот экен. Артык Али, соодаңды берсин. Доставкалар болуп атабы? Доставкалар болот, а? Жакшы.